Талант деген тескерисинче сенин жана максатың. Максатың койдуңбу, жаса да. Музыкант болом десең, Бектурганов, медик болом десең, Мамакеев, Акунбаев. Айылдын деле жашоосун көрүш керек. Такыр эле ак кол болуп, гитара менен компьютерден башка эч нерсе көргөн эмес. Биздин класска жаңы окуучу келди, Эрзаман Муканбаев. Ким бул я, жигиттер? Кайсы Исхак Раззаков? Мен сени каяктан көрдүм эле, жигит? Могу көлдүкү же Токтогулдуку? Чынын айтып атабыз, агай, биз туалеттен эле чыгабыз. Жаңы келген бала эми дайыма эле сен менен отурчу болду да. Марат душман эмес. Анын бир эле максаты бар: класстын баардыгы ал айткандай кылыш керек. Эмне, корктуңбу же эмне, дүлөйсүңбү? Ооба, кыйын экенсиңер. Жамгыр эмне, кар эмне, жанымда достор бар эмне, жанымда достор бар. Биз өзүбүздүн сөзүбүздү башка адамдарга музыка менен жеткизиш керек. Ойноп күлүп ал күндөр өттү, дарактар саргайып, көз өттү. Ошондогу эң биринчи кат жүрөгүмдү сүйүү ойготту. Каяка отуруңар. Кийинки сабагыңар болбой калды, сабагыбызды дагы улантабыз.